Россиянын 3 облусунда мигранттарга карата киргизилген чектөө кыргыз жарандарына тиешелүү эмес. Россия Федерациясынын 3 субъектисинде чет өлкөлүк эмгек мигранттарын соода, коомдук транспорт, коомдук тамактануу тармагында иштөөгө тартууга тыюу салуу киргизилгендиги тууралуу маалыматка байланыштуу Кыргызстандын Россиядагы элчилиги түшүндүрмө берди. Бул тууралуу элчиликтин маалымат кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, чектөөлөр Кыргыз Республикасынын жарандарына жайылтылбайт. ЭЭП жөнүндө келишимдин 97-беренесинин 2-пунктуна ылайык, мүчө мамлекеттер улуттук эмгек рыногун коргоо максатында ушул келишимде белгиленген чектөөлөрдү кошпогондо өз мыйзамдарында белгиленген чектөөлөрдү орнотпойт жана колдонбойт. Россиянын иш берүүчүлөрүнүн Кыргызстандын жарандарын Россиянын бул 3 облусунда ишке орноштуруудан баш тартуу фактылары болгон учурда аракеттерди көрүү үчүн элчиликтин KG басы Chekit.ru, Gmail Chekit.gov.kg электрондук дарегине жазуу жүзүндө билдирүү жөнөтүүнү суранат деп айтылат маалыматта. Таң аткандан түнгө чейин Москвада кайра документ жасатуу үчүн кезекке турган мигранттардын сүрөтү. Орусиянын борбору Москва шаарында мигранттар медициналык кароодон өтүү үчүн таң эртеден түн бир окумга чейин кезекке турууга аргасыз болууда. Бул тууралуу Нурай Медрисова аттуу социалдык тармактын колдонуучусу жазып чыкты. Кыргыз, өзбек, тажик жарандары кайрадан документ жасатып жатышат. 5680 болуп кезекке туруп, таң аткандан кеч киргенге чейин күтүп отурушат экен. Муну мигрант гана жон терisi менен сезип, канчалык көйгөй жаратканын билбесе, элчилик, бийлик муну билбейт окшойт деп жазды ал. Белгилей кетсек, 2022 жылы Орусияда бардык чет элдик жарандар үчүн милдеттүү медициналык текшерүү киргизилген.